Так, туугандар, дагы бир жолу амансыздарбы? Жалпыңыздарга Ордолу Ош шаарындагы Ош унаа базарынан салам айтамын. Бул чыгарылышта, буюрса, мына ушул негизи малолитражкаларды дагы сурагандар аябай көп. Буюрса, мен сиздерге бул чыгарылышта ушул малолитражка унааларды тартуулап көрсөтөйүн. Каналыбызга каттала электер болсо, катталып, подписка кнопкасын басып коюңуздар. Анан колдоо үчүн ар бириңиздер мүмкүн болушунча класс деген бармакчаны басып коюңуздар. Мен бул чыгарылышта, буюрса, ушул сиздер айткан, мен жана жогоруда айткан малолитражка унааларды тартуулап көрсөтөмүн. Негизи билесиздер, баасы бар унааларды көбүрөөк тарт дейсиздер. Бизде негизи андай эмес. Баасы Ордолу, мына ушу Ош шаарындагы Ош унаа базарында анча тартыла бербейт. Бир жерге жылуу жумшак болуп турасыздар, суун аласыздар, бизди тамаша кылыңыздар. Мен мына ушул Спарктан баштайынчы. Үстүндө мындай лодкасы дагы бар экен. Ош шаарынын учетунда унаанын чыгарылган жылы негизи 2019 экен, туугандар. 0553 менен 33 07 70 деген ээсинин номерине чалып көрсөңүздөр болот. Лодка демекчи, туугандар, ичи ключ. Эми башында биринчи унаабыз малолитражкаларда мына ушул болду. Сурагандар болсо, туугандар, мына малолитражканы издегендер болсо, реальный клиент боло турган болсоңуздар, мына ушул унааны көрүңүздөр. Негизи сиздерге жакшы бир сунуш. Буюрса, биз ар жума сайын ушул жерден сиздерге сүйлөп турабыз. Анан Kia Morning дагы мунун жанына мында тартып коеюн. 25 000 километр жүргөн экен, свежий деп коюптур. Жылы 2020, 54 менен 34 93 93 деген ээсинин. Kia Morning. Эми баасы бар унааларды мен сиздерге көрсөтүп кете берем. Анан могул жерде ушундай астыбыздан Jazz дагы чыгып калды, Honda Jazz. Азыр коробка автомат дейт, 2007, 1.4, абалы жакшы дейт. Полный комплектация. Байланыш номерлери эгер кызык болсо, көрсөңүздөр болот. Так, ээси кимден экен? Jazz дын ээси, Jazz дын ээси. Jazz дын ээси жок экен да. Так, Jazz дын ээси жок экен. Эми бияка жылабыз. Таксыр, кетиш сизденби? Кетсиз акамыздан, аке. А, баасы канча кетсин? Таксыр, жакшыбы? Баасы канча? 500. Коробка автомат дейт. 2003. Урматтуулар. Номерди ошол жерге жетип пауза кылып, токтотуп турсаңыздар дагы болот, көрсөңүздөр болот. Шаардын учетунда. Машина жасатчу жери жок, ака, а? Жок. Так, коробка автомат. Коробка автомат. Так, сизден кайсы машина? Биякпы? Кайсы? А, мына кетишпи? Кетиш эки бул, а? Канча баасы? 480. Мокрый асфальтпы же кандай? Темный серый экен, а? 480 000 сом. Кетиш эки. Ош шаарынын учетунда. Туугандар, мен арасында айтып коеюн, ким мынандай классты баса элек, басып коюңуздар. Азыр мен маалыматын сиздерге толук алып берем. Эгерде кызык болсо, байланышып көрүңүздөр. Getz дагы өтө бир жакшы унаалардын бири. Так, кагазын көрсөтсөм болобу? Так, туугандар, 2006 дейт, 1.4, 480 000 сом. Байланыш номери 0990 менен 00 42 98 деген ээсинин номери. Коробка механика. Төрт стеклоподъемник, негизи электро көтөргүч деп эле кыргызча айтышка аракет кылайын, мүмкүн болушунча маалымат бергени. Эвакоковриктерди, ковриктер. Анан негизи мына жер чогулуп кетип атат го, караңыз, жумшак го уже. Кайсы жер, ушул жер аз кирип кетти да. Так, дөңгөлөктөрү жайкы, буюрса, мунун абалы жакшы. Жок, биз тартып атабыз ютубка. Жок, наркы эмне болуп атат? А, билбедим. Таксы канча сиздики? 530. 530. Бул Getz эки бул дагы? Getz эки. Getz эки, коробка автомат. Рестайлинг салонунда. Төрт электро көтөргүч, рестайлинг салон. Машинанын жасатчу жери жок, а? Жок. Жок, өтө баягындай приятный экен айчы, а? Мындай өзүнө тартып турат экен да. Так, коробка автомат мынакей. Эгерде унаа кызык болсо, ээси менен байланышып көрсөңүздөр болот. 1.4, урматтуулар, дөңгөлөктөрү жакы. Накта клиент болом дегендерге байланышып көрсөңүздөр болот. Биз эми алдыга жылайынчы. Так, дагы бир Спарк, бирок номери жок экен. Байланыш номери, кечиресиздер, баасы жок экен. Спарк канча, таксыр? Спарк 8200. 8200 дейт. Кетти, сатылдыбы? Канча болду? 350. Жылычы? 2003. 2003. Кетти, экиби? А, бир экен, а? 2003. Жакшы, жакшылыктар кайда, а? Так, анан могул. Канча болду? 300 канча деди? Же 200 бир нерсе деди. Сурагыла, эмне жерде эле турат. Мына ушуну сурайынчы. Таксыр, эми айтың эле, канча дедиңиз баасын? 8200. 8200. Тартып коеюн, а? Коробка автомат, булар билесиздер, мультируль, анан буларда кондиционер болот. Мүмкүн болушунча ички салондон көрсөтүп коеюн. Төрт электро көтөргүч, эва көрүктөрдү, коробка автомат, Корея өндүрүшүнөн чыккан, мына сырткы өңүнө окшош, мына ушундай көк түстө, олтургучтары дагы жакшы. Анан негизи могул бесключевой доступ дагы бар экен. Бесключевой доступ. Чыгарылган жылы 2018, мынакей кыймылдатыш көлөмү 1, туп-туура. Ушундай кара дискаларда. Эми болсо мына жердеги жазды да көрөлүчү. Жаздын арт жагы ачык экен го, бирок эси дагы бар экен. Жаздын баасы канча, таксырым? 650. Бир алып кое берейин. Так. Алдыңкы электро көтөргүчтөрдө, коробка механика. Ходовой моторлор баардыгы жакшы, а? Коробка. Так, мунанын чыгарылган жылы 2004, мынакей. Кыймылдаткыч көлөмү 1.4. Байланыш номерлерин шашпай пауза кылып көрсөңүздөр дагы болот. Мынакей малолитражкалар. Сурагандарга жакшы бир сиздерге сунуш. Дагы бир жаз. Урматтуулар. Бирок бул каяктын номери болуп калды экен? Каяктын номери? Билгендер болсо жазып коюңуздарчы, мына байрак каякта эле? Так, унаанын жылы 2008, 1.4, баасы 11 500 доллар. Байланыш номерлерин дагы шашпай пауза кылып көрсөңүздөр дагы болот. Дөңгөлөктөрү жайкы. Таксыр, сизденби бияк? Жок. Жогору атасызбы? Баштан ички салонунан бир сыйра көрсөтүп коеюн. Неге? Ички салону. Honda Jazz. Сизденби бияк? Литвия окшойт могул, а? Honda Jazz. Баасы канча, палбан? 11 миң. Так, жылы 2007. Мынакей. 2007. 11 миң, бирок номерлерин койбоптур. Бул Литвияда байрак неме? Так, номер Литвия, Литвия. 11 миң. Шумка болгонбу? Жок. Болгон эмеспи? Жок. Так, мынакей. Жакшылап көрсөңүздөр болот. Эми бияка да өтөлүчү. Мынакей. Жигиттер, кайсы Спарк силерден? Биякпы? Же Морнингпи? Kia Morning. Kia Morning. Kia Morning. Корея өндүрүшүнөн чыккан 2019. Мынакей. Кыймылдатыш көлөмү 1 болсо, жакында эле келди бул, а? 2 күн мурда тагылды. Ош шаарынын учетунда. Так, дөңгөлөктөрүн мына көрүп турасыздар, жакшы. Канча эми баасы? 730 миң ака баба. 730 миң. Азыр ушуну көрүштүбү? Түшүнүктүү. Бияк силерден бул да Спарк? Так, Спарктын баасы жок экен. Ошону тартайлыбы? Кийинки Спарк. Кийинки Спарк, мынакей, баасы 8100 доллар дейт, 2020 чыгарылган жылы, 2020 дейт. Так, малолитражкалар. Мына жазды дагы көп сурашат да, ошого дагы бир жакшы чыгып атат. Мына жерде, биякта дагы бар экен, мына сурайлычы. Бирок мынакей, Ош шаарынын учетунда 840 000 сом дейт, туугандар. Чыгарылган жылы, мынакей, көрүп турасыздар, 2008, европейс. Мунун ичи ачык экен. Алдыңкы электро көтөргүчтөрдө, коробка автомат, ичи баягындай жакшы, жыртылган сыйрылган жерлери жок. Мына, эгерде кимге кызык болсо, байланышып көрсөңүздөр болот. Кийинки унаабыз дагы бир Honda Jazz. Бул деле унаанын баасы жазылбаптыр, бирок баасы жазылбаптыр. Аалам кабар деген, аалам кабар деген. Так, кийинки Spark свеж деп жазыптыр, бирок бунун маалымат кагазында баасы жазылган эмес экен. Так, мына жерде дагы Spark турат. Kia Morning, Kia Morning. Morningтин баасы канча, таксыр? 8,5. 8,5 миң, 8,5 миң дейт, туугандар. Жылы 2020, 2020, Ош областынын учетунда экен да. Так, бесключевой доступ бар. Пробеги канча? 35 000. 35 000, а, жакшы, 35 000 пробег менен. А мына Гетс дагы бар экен. Мына дагы же сатылган бекен? Маалымат кагазы жок экен. 420 000. Силерденби? 420. Жылычы? 2008, 1.4. 2008, 1.4, автоматпы? Ооба. Машинанын жасатчу жери жокпу? Жакшы, баардыгы автомат. Каякта жүргөн машина? Ошто эле. Ошто элеби? Базар баа көрүп бердиби? Жок, пока что. Азыр эле келдим. Жакында элеби? Кызыккандарга номерди беребизби? Айтыңызчы. 558. 0558. 555. 555. 380. 380. Ушул унаанын ээси, туугандар. Кызык болсо, бир байланышып көрсөңүздөр болот. Болду, соодасын берсин. Так, анан мага алыста мына ушу Спарк дагы көрүнүп калды. Себеп дегенде, биздин айымдар үчүн дагы бир жакшы, өңү жакшы экен да, аял затына. Так, баасы 690 000 сом дейт, 2018. Байланыш номери 0554 менен 55 00 46 деген ээсинин номери. Коробка автомат, булар автомат коробка. Унааны жакшылап көрсөңүздөр дагы болот. 660 000 сом. Дагы бир Спарк, 660 000 сом, чыгарылган жылы 2020, бензин экен, туугандар. Мынакей, байланыш номери, эгерде кимге кызык болсо, көрсөңүздөр болот. Малолитражка сүйүүчүлөр, ким лайк баса элек, басып коюңуздар. Мунун ичи жабык. Спарк, Спарк. Дөңгөлөктөр дагы жакшы, куюлма дискалар менен жакшы. Дагы бир Спарк, туугандар, 610 000 сомго, күмүш түстүү. Мунун чыгарылган жылы 2016. Байланыш номерин айтып коеюн: 0554 менен 55 00 46, 2016. Жок. Кайсы машина сенин? Кызылбы? Тартып коеюнбу? А, тартып коеюнбу? Болду. Күмүш түстүү, туугандар, бул. Так, бир, эки, үч, үчөөнүн тең баасын сиздерге көрсөттүк. Эгерде унаалар кызык болсо, байланышып көрсөңүздөр дагы болот. Анан бул жакта дагы бир. Kia Morning турат, ак түстө, аппак. Morning сизден бияка экен? Ушул баласы. Баасын билбедиңизби? Сиздики канча? 9,5 бул. Бияк 9,5 миң. Сиздикичи? 700 миң. 700 миң. Жылычы? 2021. 2020. Тартып коеюнбу? Тартып коеюн, а? Боло турган баасы канча эми жакыны? Реальный клиенттерге. 690. 690 миң. Так, бесключевой доступ. Төрт электро көтөргүчтөрдө. Коробка автомат булар, билесиздер. Ичи дагы баягындай жакшы, ушундай тряпочный салондо. Жакшы. Дагы бул жолу чыгарылган жылын айта кетейин, 2021 экен, туугандар, бензин. Байланыш номерлерин шашпай көрсөңүздөр да болот. Абалы жакшы дейт, отличный состояние. Мына кимге кызык болсо, көрсөңүздөр болот. Бул ак түстө дагы, бул дагы көрүңүздөр. Бунун дагы баасын айттык. Байланыш номери мынакей. Абалы жакшы дейт. Ана ушу кызылды сурагады. Кызыл дагы тартып коеюнчу. Кызыл, кызыл, кызыл. Так, 650 миң сом дейт. Урматтуулар, 2016 жылы чыгарылган. Полный комплектация дейт. Унаанын ээсинин байланыш номери 0554 менен 55 00 46. Бир болсо, мына ушул катарынан турган төрт Спарктын ээси бир окшойт менимче. Бир болсо, урматтуулар. Мына ушундай. Бул чыгарылышымды жыйынтыктаймын. Кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин аманчылыкта баарыңыздар бакубат жашоодо жүрө бериңиздер. Аалам кабар буюрса, сиздерге ушул базардан дагы кызматын аткарып турат. Каналды колдоп коюңуз.